Salamatsızlar, hormatlı yoldaşlar. Bugün bizlerin Kayra'dan Kırgız elinin Manas Bahtırlık Epası yönündeki kürsütülürüz. Tulan tağımız. Men sizlerge murta ayıt ötkündüy. Men Sağınbay Orozbaktın variantı negizinde 5 tomdu roman yazganım. Bunlar sizlerin göz aldınarda turat. 5 tomdu romanın bari. Men bunların barın Kırgız Respublikası'nın bilim beru akademiyası tarafından tekşerüden ötközüp hazır kuçurda kitepterin mekteplerden oku programmasını Manas Eposun okuda koşunca oku kuralı katarı sunuştalgan. Şimdi öyle mektep okuşular için Manas oku cengil olsun için men daha 8-11 klasının okuyucuları için yumuşu defter tüzgünüm. Bu defterler dağı mekteplerin programmasında koşum çok kalı katarı sunuştaldı. Bahtırlık Epası üstü Danar Cahilti Moksatı'nda ben özümdün romanın doğru stiline kotorup dolu koydum. Kırgıçı'nda ana doğru stilindeki romanlarımdı ата интернет сайты ачып ошол жерге койдум. Сайттын адреси epos-manas.com. Азыркы учурда мен Манас эпосун 3 жылдыгынын 2-чи бөлүгү болгон Чеметей эпос боюнча иштеп жатам. Азыркы учурда 1-чи том романды жазып, азыр романдын 2-чи томун жазып жатам. Мулай мен силерге кыскача айтайын деген ушум. Эми силер уруксат берсеңер мен китепти окушту улантайын. Жок деп ойлонду өзүнчө акбалта. Биз тажиктерге тең келе албайт экенбиз. Канчалык аракет кылганыбыз менен алар аскерлерибизди кырып жатат. Корунабыз калдыртып, бар чөкөлөрүндөн ажырап калбайын. Bunlarda cengisi bir tane Manas şeyini aladı. Kuşundan ben hazır elimde alıp Kırgızlar tutan yerine varayım. Manas'a bulgun okuyla cönde aytıp verip Taciklerin sazayın bireyin. Anday kılmasam eli yurtum kırılıp mal candan ayrılıp başımız kayabay uğur kündür düşüp kalat. Taciklerin kızıl kırgından aramdan zor okutulgan akbalta şoğurktun gelgen kavarlığı için bir kalpta kark altında alıp Cuma günü keçinde, beşim ötkön kezinde Gülüşan doğusuna vardı. Manas bu uçurda kiyik atıp, hamı ulap, kızıkka batıp durgan. Akbalta, inisim körgöndü, ağa aman isen jetkenini kuvandı. Kudayga şükür, dedi içinden noygut. Kuşunca kinalıp, azap tuzok körüp, yoldan ezilsek de, iptep, yerge üstü jetip gelip, Manas bağıtırga yoluktuk. Eğer de alayında bulundu, biz kimini dağı bir iki gün yoldurup, uşundu gana Karakuzağa jetetirlik. Emin ben Manas'a bulundu okuyanın bağırıp, aytıp bireyim. Akbalta, akbası bozatın moyunda, aksakalın koyunda, ayabay ayğaydı salıp bakırdı. Bunu gördüm Manas menin anın canında köpçülük, jamandıktı sezişip, ayabay çöçüp yetişti. Akbalta ava mança mınça üstüge bakırbaydı. Ağamın çalığı ne oldu? Kimyanı narazı kıldı. Bu arzan neslemez ko. Alın ne gibi çalık kapiletten gelip kaldı. Andan bunu kavar sarap bileyin ki deyip ayabaytın sütlandı Manas. Bağatır cikitlerimden çap kulaşıp tuş tuştan, tar kapçıgay buruştan, kırdağısın kıykırıp, koy doğusun oy boylup, oktu dağı cürgün, korkutma deyip koy koylup, ağın yüzlerden tıyılıp, Akbalta'a jıyılıp gelişti. Abası Şoğurluk'un Kırgızlar çapkanını aytıp bergende Manas gözünden ot çıktı. Akmaktar dese de gıcır geldi batırdı. Şoğurluk'a emne jetpey jatkan ele. Biz ağa tiyişpesek, anın yerini basıp barbasak, emne sebepten al elibüske tiydi. Emnege mekendeşlerimdi, Kırgızlarımdı çap, dağlayın öldürdü. Anı saz gelgenisi, bu hayvan 8000'e yakın yıl kılıştı. Özümenin koşu
алып кетипти. Эми эле жоктун кантип тиричилигин өткөрөт? Кантип оокатын кылат? Жок. Мындай акмактан сазайын берип койбосо өзүбүз кыйнап алга калабыз. Мен аскерлерди бүч оолтуп туруп, буларга каршы согуш менен барайын деп чечтим анас. Бакаева, деди Баатыр каарды. Сен азыр ар тарапка 6 жигитти чаптырган. Кара кулжа тарынан, көкүрөк, көк арт баарынан, кара алма кайкы белинен, топурак белден, кара суудан, орто согулган дабанынан, ортун шаар анжыяндан, Маргалан менен Зымындан, Кожент менен Жызактан, Спара менен Кокондон аскерлерин бири калбастан ылдам алдыма келишти. Мага катылган шуур эми өзүнөн көрсүн. Мен анын каттуусунан ташын, жумшагынан күлүм калтырып, эч бир аябайм. Баатыр сөзүн бүтүрө электе, ак балта ызырынып, аны ашатып сүйлөштү. Сен Жакыптын уулу Манас, бизди жей турган болдуң, айгайды салды. Биз жакшы, тынч Алтайда жашап жаткан жерибизден ушул жерге көчүрүп келдик. Балдарыбызды жетим, катындарыбызды тул кылдым. Бул жерлер ата бабаларыбыздан калган, Кытайдан башка бизге жок дедиң эле. Оба, бул менин сөздөрүм, деди Манас. Сен бизди алдапсың. Бул жерде толгон токой башка душмандар, Арбын Турбаев. Сен кандай акмаксың? Эгер де душмандар кыргыздардын баарын чаап, кумкуруп кылса, мокуң Канат Турбаев. Биз Алтайдан көчүрүп келген кыянатчы адам экенсиң. Биз мурда адыры чөптү, жери жай, ар түлүк малга эли бай, Кең Алтайда, Баркөл, төрт көлдө жыргап жашап жаткан элек. А сен болсо бизди көчүрүп келип, анык падеге салдың. Аба, сиз эмне деп жатасыз? Ой, эмне дебек элем? Өкүрүп жөрө жазар ак балта. Чабармандардын аскерлердин баарын топтогончу Шоруктун аскерлери элимдин калганын талкалап кайра кетип калышат. Ага жеткирбестен аларды барып чаап таштайын. Силерге кол салган аскерлер кандай куралданыптыр? Ак балтан жоошту сурады Бакай. Бул жоо жалаң төө, нар минген, кара сакал, мурутчан, кабагы бийик, өздөрү үңкүр, кара желек, найза алган, кандайдыр бир кудай урган жыкты экен. Биздин жигиттердин аларга алышып алып, күрөшүп күч жетпей койду. Алардын көпчүлүгү аткылашып жатып, кыйласы өлүп сулады. Кыскатынын баары кырга качып жулады. Тажиктер кандайча салгылашат экен. Алардын мылтыктары аз болгондуктан негизинен жаа менен салгылашып, жигиттерибизди казандай болгон күчтөрүн урушуп, биздин жылкыны дыргытып айдашты. Тажиктер бир отулу көздөн кайын болгончо аларга жетип баралы. Сиз ушундай ойдосузбу? Аба, балким колубуздун толук топтолушун күтүп турганыбыз оң болбосун, аба, деп сурады Манас. Жок, биз алар кетип кала электе, алайга жетип баралы, деп безилдеди ак балта. Абасынын сунушун уккандан кийин Манас терең ойго түштү. Эми эмне кылсам экен, деп ойлонду ат үстүндө отурган Баатыр. Бүт курал жарактарды, аскерлерди топтоп, шоорукка барсамбы? Жак балта абам айткандай, болгон кол менен тажиктерге каршы чыксамбы? Эгер де азыр бара турган болсун, менде жоокерлерим аз. Ал эми шооруктун колу кеминде 400-500 000 аскер болсо керек. Ушунча көп аскерди тоотпостон курнамыз калдыртып, алар менен чабышып, жоокерлердин убалына калбаймынбы? Мындай кадамга баруу өтө куркталды. Оор шүргөн Манас үзөңгүдөн оң бутун чыгарып, аны ээрдин үстүнө коюп, кайрадан ойлоно баштады. Экинчи жагына караганда ак балта абамдын сөздөрү да туура. Ар кайсынын моюнун алды Баатыр. Биз аскерлер топтоп болгончо ак балтанын элин тапкан дүнүйөсүн 8 000 жакын жылкысын тонуп алган тажиктер кайра жергесине кайтып кетүүсү мүмкүн. Анын жоокерлери тоодо согуш үйрөнүп калгандыктан өрөөнгө, чөлгө түшүп, мени менен чабышкандай шоруп келеси эмес. Анын бизге келгенин башка максаты акча, дүнүйө табуу.
maksatına жеткенден кийин алар өз жерине кайтып кетиши толук ыктымал. Шоруктун артынан кууп жерине бараткан болсун, аларды чаап алышым оңойлуктан отурбайт. Тыянактардын тууралыгын текшерүү үчүн мына жанындан чыкпастан аттын үстүндө отурган бакайга кайрылдым. Ак балта абамдын сунушу боюнча сиз кандай өйдөсүз? Деп сурады Баатыр. Абамдын сөздөрүндө жан бар, сөздөрү кылдатмактан деп шашпай жооп берди бакай. Биз колубуз аз деп айылга барып жоокерлер топтоп келгенче шоорук журтуна кайтып кетет. Бул учурда аны жеңүү оңой болгон болбойт. Мен да ушундай ойдомун. Абасынын ою бирден чыкканына ичинен кубанды Манас. Биз вакытты текке кетирбестен ак балта абамдын айтканын кылалы. Азыр мүмкүн болушунча көп аскер топтоп алып шоорукканга аттаналы. Алар биздин кол салышыбызды күтпөй жатышса керек. Тажиктер бизди 2-3 жумадан кийин күтүп жатат. Күлүмсүрөдү бакай. Алардын ою боюнча биз чоң колду топтогонго үчүнчү убакыт коротобуз. Шоорукан кыргыздар келгенче мен жерибизге жеткен үлгүрөмүн деп ойлоп жаткандыгы калетсиз. Коштоодан сөзүн кыргыл. Өз мекенинде ал бизге катуу каршылык көрсөткөнүн ниеттенип жатат. Мындай кырдаалда биз тез аракеттенишибиз керек. Туура ойлоп жооп берди Манас. Эгерде Шоорук жергесине кетип кала турган болсо, аны жеңип алуу үчүн дала жөкөрлөрүнүн өмүрү кыйылып кетиши мүмкүн. Ошондуктан ак балта абам айткандай тез тажиктерге каршы аттаналы. Салтанаттуу сайкашка сөөлөтү журуктан бир башка Манастын буйругу боюнча ана мына дегенче топтолгон 60 миң жоокер ак касаба, кызыл туу, айгайлаган ызы чуу, алайга барчу белинен, ат баспаган жеринен, кийиги ашпас тоо, тарт капчыгай коо менен ашып түштү алайга. Аңдап турсаң мунун да арты кетер далайга. Өзү тийишкен шоорук мага тарынбасын, ызырынды Манас. Мен аны менен өлгөнчө кармашам. Ачууланган Баатыр душмандын аскерлерди көргөндө караңгы кирип калды. Сактыкта корлук жок. Мен урушту түндө салбайын, жигиттеримдин убалына калбайын. Эмне болсо эртең көрөрмүн. Шоорук урушторунун өзү болсо да үстүн астын бир салып үлгү кылып жөнөрмүн деп ойлонгон Манас жанына бакайды чакырды. Аба, деди Баатыр, аскерлерге дем алууга буйрук бериңиз. Эмнеге? Биз ушул жерде дем алабыз. Келгенибизди эч ким биле элек деп капыстан Шоорукка кол салганыбыз оң эмеспи? Сунуш берди бакай. Жок аба, ага азыр кол салбайбыз. Эмне үчүн? Түн кирип айланада эч нерсе көрүнбөй калды. Мындан тышкары биз бул жерлердин шартын билбейбиз. Шоорктун аскерлери болсо алайдын коёр жатагына чейин билсе керек. Ошондуктан тобокелге салбай чабуулду эртең баштайбыз. Бул айткандарың туура, жооп берди бакай. Бирок согушта капысынан кол салган аскерлер көпчүлүк учурда жеңишке жетишет. Ыңгайлуу шартты пайдаланып согушту баштаганың соң болбосун. Жок аба, башын терс чайкады Баатыр. Атым Манас болгону асылган душман оңбоду. Адам кылып жараткан Кудай мени колдоду. Кайгы салдым кангайга, кан жүргүздүм далайга. Талкаладым даңгытты, басып алдым маңгытты. Мага келип катылып кандай душман болсо да аларды Кудай каңгытты. Мунун туура, күлүмсүрөдү бакай. Бирок ийгиликтерге кубанып сактыкты жоготкон болбойт. Туура аба, текеберлик болбосун, Кудай эмеси колдосун. Мени өзү тийишкен шоорктун жемселетип жолдошун, караан салып каласын, канга боеп каласын, карматып каныш боласын, салгашты эртең менен баштайын. Мына урматтуу жолдоштор, биздин убактыбыз соңуна чыкты. Мен силер менен коштошомун. Кайрадан жолукканча саламатта болгула.